Гайдар мектебинин баардык мугалимдерин чын жүрөктөн сыйлайм. Жашоодо негизи чыныгы жакшы адамдар, жашоодон дагы жакшы тааныйм. Анан дос күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат деген макал бар. Бирок мен бүгүн только күйдүрүп айтайын деп атам. Эгер сүйдүрүп же башкача айтсам, менин сөзүм жетчү жерине жетпей калат. Мага негизинен ушул мектептин системасы мурдатан жаккан эмес. Айла жоктон гана окуп жүргөм, анткени башка вариант болгон эмес. Баардык мектепти айта албайм, бирок биздин мектепте английский сабак окулат, бирок результат 0 же 1%. Физкультура сабагына, атын айтпайм, бирок акайыбыз алкоголь жыттанып же спирт жыттанып келгени, бул 100% уят мектеп үчүн. Переменада сыртта тамеки чегип турган агайлар, силер окуучуларга тамеки чекпе деп айтканы морально укугуңар жок. Ушуну айтайын деген мурдатан. Эми элестетип көрөбүз, 10 жыл мурда телефон колдонгонсуңар, кнопочный телефон болчу. Азыркы телефондорду карагыла, смартфон, отпечатка, там Google, полный информацияны таап алса болот. Элестетебиз, 10 жыл мурдагы мектептин образованиясын азыркы образование менен салыштырып көргүлө. Айырма жок, өзгөрүш болгон жок. Мен сөзүмдү сүйлөп кетейин. Урматтуу мугалимдер, менин сөздөрүмдү туура жагынан кабыл алып, туура түшүнгүлө. Буга чейин бул сөздөрдү менден башка эч ким айта алган эмес, айткандан коркот болчу даже. Силер мени жаман көрсөңөр, силерге да, мага да пайда жок негизи. Эгер билимиңер жогору болсо, мени туура жагынан түшүнгүлө. Эгер мени жаман көрсөңөр, анда айла жок. Аплодисменты! Бүгүн.